Кыргызстанда 17 августка карата коронавирус дагы 341 адамдан аныкталды. Коронавируска каршы республикалык штаб билдиргендей, илде аныкталгандардын көбү Бишкекте. Борбор калада бир күндө 151, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 93, Ош облусунда 1, Таласта 15, Нарында 11, Ысык көлдө 29, Жалалабадта 22, Баткен облусунда 16 адамдан коронавирус табылган. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 172668 адам коронавирус жуктурган. Ошол эле маалда акыркы 24 саатта 561 адам илдеттен сакайды. Жалпысы өлкө боюнча илдеттен айыккандар 163810 киши болду. Соңку бир күндө COVID-19 илдетинен өлкө боюнча 6 бейтап каза болду. Оору башталгандан бери 2457 адам көз жумду. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 1920 бейтап, амбулатордук түрдө 3067 адам дарыланууда.